Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрчүлөр. Ободо Капыл Тапыл Таймаш Батыл 5-чи канал менен бирге болуңуздар. Бүгүн биз айтылуу жаш акындарды чакырдык, агайын туугандар Алатоолук атпай жүрчүлкө алыстан келип өздөрүнүн акындык өнөрүн арбытып, элге атын, затын тааныштырып жүргөн Айтыш коомдук фондунда Деги койчу залкар акындарды коштоп, улуу-улуу инсандардан бат алып, азыркы күндө өздөрүнүн жолун таап келе жаткан мыкты акындарды чакырды. Кандай эмесе, бул жерде инилерим Мухамбет Султанов Төкүм акын келип отурат. Кош келипсиң, Мухамбет. Рахмат. Жана ошондой айтылуу жаш акыныбыз, Кудай буйруса келечектен көптү үмүткөр кылган кыргызыбызда бизде Мамбет Өмүр келип отурат. Кош келипсиң, жигиттер. Мухамбет Султанов болсо, ушул Тажикстанда Мургаб районунун тургуну баягы этникалык кыргыз так айтканда ушул Кыргызстанга келип окуп, чогуп, атын токуп жүргөн кези, Кудай буйруса, ал эми болсо Мамбет Өмүр болсо Кытай Эл Республикасында Кызыл Сулук автономиялык кыргыз туугандарыбыздын ошол жерде жайгашкан эл журтубуздун уулу мына Ала Тоого келип канча жылдан бери окуп чогуп кыскасы улуулукту ушул өнөр менен таанып жүргөн кези анда эмесе кош келипсиңер дагы бир ирет келиңиз анда акын келсе дароо эле ак комузун чалдыртып акынча кебин айттыртып баштап атканыбыз салт кезек силерде болсун келеле баштайм эл менен калк менен учурашып баштагыла Эйде. Ырыстуу Кыргызстандан ынтымак болсун дайыма. Кыргыздын пейлин илгертен чалкыган тунуктар я. Алдыңарда азыр бир мунан акындар айтат то жарыя. Ырыстуун элге ырдаган мен разымын багыма. Досум Тажикстандан кел, сен келдиң Кызыл Суудан мен келдим. Жаныңда катар олтуруп, комузда күйгө термелдим. Айтып отур мукажан, ал жакта билген көргөндүн. Андан абал жайындан айтасың, бүгүн жанаша катар олтуруп. Жакшылык кишке кол сунуп, өтөлү дайым ушундай өзөктүн ырга толтуруп, бүгүн мына максат байкем чакырып, биз келдик эле шашылып, каптуу комуз асынып. Эми көркөмдүү мындай күндөрдө көнүңөр турсун ачылып. Тарыхта кеткен экен биз тарудай болуп чачылып. Тарыхтан бери карасаң Алтайда жүргөн кыргыз бар, Кангайда жүргөн кыргыз бар, Аргайда жүргөн кыргыз бар. Мына Кызыл Суудан дой мен келип, калың элдин ичинде катары менен термелип, болбосо Кызыл Сууң Артыш Кашкардан, Улуу Чат Актоо Какшаалдан. Өртекес менен Ойтекес, Үрүмчү, Күнөс Чапчаалдан. 300 миң кыргыз эл жашайт. Урпагын улайт бул кезде үч турпан ак суу жактардан. Кадимки Жүсүп Мамайдын ата бар күлүктөй күндө такшалган. Манасын айтып тапталган. Айтулуу Төлөк Төрөхан Санжыра Тарык Дастандан. Аябай эле такшалган, аргымактай тапталган, алардан кийин биз чыктык. Мына мен кара жүл деген айылдан, калкыма ырдап какшанган. Алмадай кезден ал жактан ушул Ала Тоого аттангам. Анан Ала Тоогодой мен келип, мына Мухаммед менен жолугуп бүгүн
Жанында бүгін жанашып, көздерім ешпей қарашып, көңілдердің аяшып, туғандықты білгізіп, отырған өзі жарашық. Мұхаммед келді Нұрғаптан, қарачы гүліктей болып таң ашып. Ал Нұрғаптың ұғып жүребіз, береке ташып құттанған, перилер көрсе сұқтанған. Белгілі ошол сары қол, бейіштің гүлі жыттанған. Досым ошондой жерден келіпсің, ала то қырғыз еліңе. Ақ қоңыз қармап қолыңа, алтынын сөздін теріпсің. Емін айтып отырдан алжақтан, қалпығын сөздін қаймақтан. Алжақта қалың елғандай, елғандай, туылып өскен жер қандай, жап-жашыл болғын төр қандай. Бұл жаққа келдің оқудың, анан ала то қырғыз төрдір да, ақ қалпақ бұлу елдір да, айтулу ұсық көлдір да. Қатылып жатқан кендір да, саясаттың ырдаба, саясаттың ырдаба, сайрашам десең мен мұнда. Андан алтынын сөздін терейін, айланып келіп көрейін. Төбедегі жылқымды төр-төрлерге бөлейін. Төрдачы Мұхаммед, төкмөлігін көрейін. Адырдағы жылқымды арадырға бөлейін. Алдыра байырдачың ақындығыңды көрейін. Санаттан ө төкті савалаба, Мұқажандыр салмақ тулығыңды көрейін. Бара келді Азамат Мамбет өмірге жоп деме Мұхаммед. Қарашың айтайын деп келіпсің. Үрчей чөгін келемет чайпайын деп келіпсің. Бұл қандай ұрдайт маға түтөй же түтпөйбі деп мені байқайын деп келіпсің. Сынап мында көліпсің. Андан ақ қомыс қармап қолыма, ар нерсе түші ойыма. Бешінші канал арқылу белдің ұрдаш соңында. Ең өлік қомыс қолыма, өзгөчөң ұрлар ойыма. Бүгін қапыл тапыл айтышта қайрықты төккін соңына. Сен келдің оуаңақ жи оуақ Қытайдан, амен сені көріп қуанғам. Македағы қарашы дайыма жақшылығын көрісін деп жаратқандан сұранғам. Сен ұрда оуа бүткінсің, ұрыңа мәкен ұланғам. Менің емнелерді бұқылбайт көрсетпет, білесің да бұ жалған. Сыноларған әлбетте дүтіп келе жатауыз. Өнерден оуа жақшылық күтіп келе жатауыз. Қашан ұрда белсек деп мақсат байкем эфирін, бешінші канал арқылу күтіп келе жатамыз. Бүгін мұна төгішіп, ефілден ауа көлішіп, жарғы ұсты бұйлыса, жалпың елге чачауыз. Жамақта ұрда ұшынтіп, жағайын елге басауыз. Көшіде ұрдап маке ой, көңілін елден ашауыз. Ефілген емін келген соң, емнеге маке қапауыз. Сен айттың ауа, сен айттың, мен дағы келдім ұзақтан, ошың ауа Мұрғаптан. Емі Мұрғап деген әлбетте, нарындан ауа суықта. Өзің ауа бейікті, аруақтан ұшындай алатодой ұлықты. Ошындықтан қарашың ұзғарда жашап көңгін бістің ұзғарына көңгін біз. Тоды жашап көңгін біз, толғын азап көлгін біз. Ағылыпына қарашы алатого келген біз. Адыр болса қарашы ақындықына келемет. Өнердің ауа арбытып жүргеніме қуанам. Шығармашылықтың доғыны сүргеніме қуанам. Дағы қан
кандай ойлор бар далай айтчы суранам э сен менен бирге болсом деп достуктагын у адам жакшылыгыбыз көп болуп ушундай максат байкем сыяктуу устаттарды жандаган умтулуп ырдап калбаган байкелерди жандаган батасын алып калбаган эң асыл сөзүн карачы агайын элген арнаган асылдардан болобуз ага тууган калкыма жакындардан болобуз да кыскасын акындардан болобуз кайрычы маке кайрычы андан кийин кайрыкка буйруса кайры ырдап коебуз азыр жадырап жаздын айлары жакшылык кулат жайганын жадырагандо жаз келип гүлдөп турган кезегин ала тоонун аймагы Мухаммеддин буулуккандой көрдүңөр бул тосок койсодой тоготпос булкунган күчтүү дайрабы эми Мухаммедимдой Мухаммед жанаң өзүң айтып кеткендей элестетип өткөндөй биз кыраан кыргыз элденбиз денеге күчү батпаган катылып келген душмандын таманын отко каптаган өзү тийишип той баспаган тийишип келсе той кокустан башын кесип той билесиң үстүнөн канчаң аттаган Gülük atın doy taptağan, oşondoy uludon elden biz, oşondoy saltın menen doy maktanam. Kança jıl berin ilgerten, saltımız bizdi saktağan. Sen ilim bey mağa jatasın, kokus ilini boğ alsan doy Muhammed, kıyıp düşer kılıç mıngın tübünde jatpağan ey. Жемин табат той карачы ушул ала тоонун төрүнөн арыктап келген куштагы семирип кетет той турбайбы ушул ала тоонун төрүндөн арыктаган ит дагы анан Мухаммедди той көрдүңөр турган жери той шаң экен ырдаганы шар экен мен элең арык деп жүрсөм менден да арык бар экен Эми түшүнүп турам да өзүңдү элиң турса мүңкүрүп жашаган уят күркүрүп эми табылга күндө табылып таңышта күлөр чалынып мына алгаласың кыргызстан айылга толуп жаңылык бүгүн мына максат байкемди көргөндө мухаммедди көргөндө ташкындаган сезимден кетчүдөй жүрөк жарылып мынаң улуң устаттой элмирбек бир жыл болудой кеткели ан ойлосоктой мухабай мына убайдан калам айыгып мына кыргыз элидой карачы күндө ырларын уксадой сагынып күндөн эфирден күтүп сарыгып канседан устатыбыздон өлгөн жок устатыбыздын ырлары түбөлүк тураттой жаңырып эми бул жагы болсо бул жагы кагылайын мухаммед эми ырларың чыксын таанылып ар дайым элдин ичинде элге кызмат кылганга эфирден ырдап камынып таңшый берсең болгону аккомуз колдо чалынып аккомуз колдо жаңырып эми ала тоонун төрүндө арбын болсун жаңылык бактылуу кыргыз жашасын май менен сүткө малынып анан сен нургаптан келдиң мухаммед өзүң дагы дой мага окшош жүрөсүңбү туулган жериңди сагынып анан канча жыл болду дой барбадың ал жактан кабар алдыңбы ал жакта бар айтчы кандай жаңылык эй нургап сары колду бир келинимде баяндап берем э кандай жайлоосу бар кандай көлү бар Чыман илем деп жеңеминдейсиң таз эле О
ой мени жеңиш албеттен оңой балким бателе. Бирок мени кантип жеңесиң ошонун өзү маселе. Акындыгыңды керемет билдирип бурдайт Макевай, агайын тууган калкымды сүйдүрү бурдайт Макевай, гүлбестин тишин ырсайтып да гүлдүрү бурдайт Макевай, устаттар менен бир жүрүп да сүйдүрү бурдайт Макевай, Макемдин эмин кашында биягым деле Макекин. Biyağım deli makekin, iki maken ortosu. Bugün bolsa karaçı, ırdamak menin saltımda, ırdamak menin barkımda. Elmiz Bekbayke jönündü, ustattar boyunca ömürdü. Eskedi vaytıp gettin go, cüröktün go vazır kırap. Tekşeli vaytıp gettin go, en yemi keviz ölgün jok. Jaşap jatat dağile, jaşay belet dağile. Jakşılıgı karaçı, jalpın elge barile. Yemin canağın ova suroğu jamağım menen geleyin, şaşpay aytıp beleyin, sarı kol degen keremet. Jaylosun ova kep kılıp, jadıratıp göp kılıp. Kadırlı sözdün albette kalpısam men de kaymağım. Kızık sonun karacı kızılı ravat şaymağım. Başkın göz anan Ali Çor Bahçirkin ova aldağın. Karaköl menin ırankül gep kılayın alcağın. Çeçek timinin günü korgun dep koyut ayıldağı, ayıldarı dağı var. Anı dağın aytayından aytıp bugün kaytayın. Dilekti men dağın al jerge dalay kamdadım. Bala kezden karaçı sarı koldan kalbadım. Men dağı keremet sonun sağındım. Sarı kol murga öröngü. Sen çilek make men delen üç yıldan aşık barbadım. Sağınış degen albette gökülökte tol tura buyursa bara turgan aldı da al gündürüm mol tura. Dağı dalay bara usta dalay oğun salavuz. Kalgan katkan gepterdi maksat baykim ulansa kara söz menin ulaylı. Kayrıktın anda kuraylı, gelemet sözdün ulaylı, gep sözdün anda kuraylı. Jalpın elgen uşinti ve firden salam joldop bir kalkıma jakşılık kana suraylı. Oy Muhammed'di gördün arı yazır salıp gitti doy jorgonu güldötüp gittin ordonu. Meyli barbasan aman bolu koy bulcaktan özün jakşı jürsün bolgonu. Muhammed'de dön akındın bulkun kanın karaçı. Gülükte yırdap küpüldüp julkun kanın karaçı. Negizi murgap dele jakında, kızıl su dele jakında. Alıs emes alıstık, bul alıstık gönül alası. Toğlordun çoksunda birget jılganın ar bir salası. Muğay bağın doy mukevay, gödönü toskonuz gardı gök çaldın biz balası. Oşonu esinen algın mukevay da gayrat tügüştü çınağın. Bilbegendi bilgenden, muna baykelerden surağın. Uluğulardın uçuğun, ardayın mından ulağın. Muhammed'de da dosumdu men kolda vurdap doy turamın. Uluğulardın örnügün jolda vurdap turamın. Muhammed'de dosumdu mertint albayın dep doy mertinti boylu vurdap turamın. Kağılayın doy mukevay gayrattı güçtü ulağın. Sen degen menin çırağım anan sağa bir geniş aytayın. Үйлөнүп алгында эртерек булжа үй бүлө куруп бул жактан урпагыңды дой булагын. Үй бүлө керек адамга, турмуш керек той кадамга.
Эмнеге бойдок жүрөсүң билбейм экай ал алчу заман дей. Жанатан мукажан айтып кеткендей, биз эки элде дой жүрсөк да, эки жерде дой жүрсөк да, биздин таалайлуң атса таңыбыз, таң шыбырдар чагыбыз. Кыргыздын ысык көлүндөй чал кыбырдар чагыбыз. Мына байкебиз менен бир болуп баскан жолдор шыр болуп таң шыбырдар чагыбыз. Тарыхтан ошол сырларды айтыбырдар чагыбыз. Кара сөздүн каймагын калпыбырдар чагыбыз. Анткени биз бир тууганбыз той барыбыз. Бир тамырдын дой каныбыз, бир кырмандын даныбыз, бир өрөөндүн сайыбыз. Түбөлүккөн ошондой бирге болсун шаныбыз, эсем болсун малыбыз, эсепсиз болсун жаныбыз. Мынан этникалык той акындар айтышып турат той, билде бул жерде туугандар жакшылап кабыл алыңыз. Эй барагенде эмина үйлөнгөн жана айтып кой. Тилегим анилүү болуп көрдү. Кеп сөзүң убакадачы келемет сонун төгүлдү. Баяндың айттың узактап бах чилкин көнүм бөлүндү. Эми сен айткан ова маселе, ага келе коем тазеле. Негизин азыр негизи аялалыш бателе, бир убакым болуш маселе. Катын алыш бателе, бирок кадырлуу болуш маселе. Ал жагындагы карачың ак тилек менен боздойбуз, ак комус менен коштойбуз. Ойлонбо макең ойлонбо, буйруса буйлу буйруса, ала тоонун жерине чындап күйөп ала болот окшойбуй. Рахмат, буйруса тилегиңге жет. Ковид бүтсө тойлойбуз деп бүйрүсө. Кудай бүйрүсө. Аманчылык болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн 5-чи каналга келип биздин Капыл Тапыл Таймаш батыл берүүбүздө конок болуп аткан жаш акындарды байкадыңыздар. Жаңыдан көрүп аткандар болсо, мынакей Мухаммед Султанов ушул Тажикстанда Мургап районунан келген, Мургаптык кыргыз. Ал эми Мамбет Өмүр болсо Кытай эл республикасында Кызыл Суу кыргыз автономиялык областында багы этникалык кыргыз, байыртан бери бабалар жерден келип ушул жактан окуп илим алып билим алып дегендей азыркы күндө түтүн булат ушул жерде. Азаматсыңар жигиттер, аман болгула. Баягы рахмат. Туул өскөн жердин топурагы алтын дейт. Жериңерди элиңерди сагынганар билебиз, ырыңардан билинип турат, көзүңөрдөн билинип турат. Бирок көкүрөгүңөр менен ошо сагынычты таркатып урдап бул жерде атабыз Манас жер деген кыргыз кайсыл жагына кайсыл жакка барбаганы Оматты күткөндө дүйнөгө жүгүнтең деген элибиз. Бирибиз алыста, бирибиз жакында, бири түшүп кеткен теренге, бири кеткен эреңге, бири кеткен кангайга, бири калган Алтайда деп байыркылардагындай ушундай улуу каганаттык түшкөн доорлор өткөн экен. Бар болгула жигиттер. Азыр эми биздин берүүбүзгө башкы демөөр ошо өзүңүздөр мүчө болуп жүргөн Айтыш коомдук фонду. Быйыл Айтыш коомдук фондуна 20 жыл толду жигиттер. Быйыл майрамы, силердин да майрамы менен кутуктайбыз. Аны негиздеген Садык Шернияз агабызга терең ырахмат билдиребиз. Бизге демөөр кылып акындарды колдоп аткан. Анда эмесе эми автордо кырларга же жеке номерлерге өтөлү, мен ушул акындардын туш тараптан ачып берүүгө атайын чакырып келатам. Термечилигин, обончулугун, поэзия жазган жаатын, кыскасы акынтан тышкары жагын көрөлү. Азыр эми ким баштайт? Макеге берелими? Канаке. Мамбет Өмүр азыр кандай ырлаткарып берер экен? Күнү да сонун, көрө турган келемет күнү да сонун.
Мен өзүм бир улуулардын жолун жолдоп, кеңештүү иште кемтик жок деп бир терме жаздым эле өзүм жеке. Ошону аткарып берейин. Азыр. Koşulup bulak tamçıdan akiyan bulut çalkıgan aksak koymenin cüzeken kuralat tıyın cartıdan tunguyuk çaşap çürgün göp turmuştun tatal şartınan iri yol şıdır yol bulut digilik gelip dulunun iz ulap çürsün artınan soluysun kumga singesin bölünüp kalsan çalpıdan ey. Göbey töt kılamık, kun tüge töt bulamık. Gömüz ködü göviş baral, gönül koyup çüranık. Ömürde mizam uşunday, urpaktan urpak kullanıp. Üy bülü mekin kuralıp, caş oturmuş barışı. Gerbençinin tösündey, gete beret çuvalıp. Gündürün ötüt darganday, gülü bilap kuvanıp. Cazmışın atarım ba, çatkanın barsın alıp. Aylanan acılmaygın, açılgan güldöy buralıp. Caşasak ekin cadırıp, tegiz karap turmuşka. Tuğra çeçim çıkarıp. Gekteşken cerge cüt gelet, gengeşken cerge kut gelet. Uludan kalgan cörülgü, yumtultat deken önörgü. Karılar tördü gengeşip, kada salt aytıp çaştarga. Kaltırıp ketken görüngü, jalgızcı kaç üy bulbet. Jalgızcı git bi bulbet, köptün oyu darıyan al. Oylosun akıl terengde. Jaman söz yürek çaralayt, namısındı karalayt. Can düğününü sızlatıp, çülününü aralayt. Jaman söz buzat baranı, kim ekenine karabayt. Jaks söz jabırdarlayt, jaks söz jakındaştırat. Jılı söz ukkan karabayt, jaşodo joldur taygalap. Jürü kıyın jaygarap, jabır kap kesin ardanat. Jazında koygun alma bak, tamırı kurgap kalbasan. Al gögör ötösöt jandanat, kılıçtın argin baylanat. Çavarına gelgende çavan dez jigit şaylanat. Köptögün kişi turmuşta kekirtekken aldanat. Uluda kuyma kulak bar, uludan akıl bulak bar. Karıdan genes surap kal, ustatın menen genessen. Önörüm beret belekke, atenin menen genessen. İşinde bol boyut geleke, dostorun menen genessen. Gönül götüş boyut gölökü, üy bülün menen genessen. Üyünü giret bereke, altın gümüş akçanı. Bölüşkün sayın gemeyet, akıl önör bilimde. Bölüşkün sayın göbeyet, jakşının jürsün canında. Can düğünün bayıp geneyet, gemengerlerin göp bolsa. Terezen elge tengelet. Murduna su girgende esi jok kon eskiret. Ozundun açpay gözüngde açal, ömürün ötöt geçkiret. Can düğünösü tayızdar, jaşoonun barkın geç bilet. Jakşının barkın geç bilet. Bir tamçı su bolsa da denizge payda jetkiret. Hey. Gölökö siyak çürgündür, jarık çaçuunu bil albayt. Bütün bolso jumurtkan al, içine çımın gir albayt. Aydın dele nuru bar, birok gündöy bolup tiy albayt. Akılmandardın sözünü angarıp nege girbeysin. Ot bar jerde tütün bar, paydalı ucağın irgeysin. Biyikke kança çıksan da, asmandan alkıp ket albay. Aş albaysın sürdöysün, uzun ciptinden uçu bar. Göp bilsen da tuğanım, göpçülük çölük bilbeysin. Haydağan malın az bolsa, alına kara ışkırba. Kağda salttan tayısan, kalasın bir gün mıskılga. Caz gelip karın eğirse, görkü getit kıştında. Ayla menin albasan, kolun cetbeyt ışkınga. Geneş düğün işte gemtik çok, geneşsiz işte tengdik çok. Geneşi çok ışkılba, cemi cerden tabula tasmandan uçkan kuştun de.
жүрбөй сагалап, мунан агаңдын алгын агалап, мээриң чач барын сыйлай бил, бул өмүр бизге аманат. Сый болсо сыймык жаралат, тайыз суу болсо шарагат, терең суу дайым жаягат, сүтүң аз үй көп мөрөйт, акылы тайыз адамдар, ар кимди жүрөт табалап, жибичке жеринен үзүлөт, куураган жыгач тез сыната, аны ким коргоп калалат, ыгын тапсаң кар күйөт, издеген жогун табалат. Бийиктиккен умтулгун билимге кылып канагат, улутка кызмат кылалы булардай канат сабалап. Бир жалко жаным багалбай та, бирок бир буудай миңди багалат. Азаматсың, баракелди Мамбет Өмүрдүн мынакей өзүнүн термеси, азыркы заманды тилим айтканда автордук чыгармасы болду. Бар бол. Азыр эми кезекти Мухаммед Султановко берели. Бизге кандай чыгарма тартылып бересиң? Мамбеттин чыгармасын угуп отурсам, атайын эле мага жазып келген сыяктуу тилди да. Бардык салмагы тийип атат да. Терме деген ушундай болот. Терме албетте мындай терме жазыш үчүн үй бүлөдө болгондо эле жазат окшойм мен. Ага чейин мен сүйүүрлардан издап берейин, автордук жеке чыгарма. Телмени эми баягы акындык жолдо жүргөндөн кийин, акындык өнөрдө жүргөндөн кийин өйгө келгенде калаган учурда жазса болот экен. Бирок оонду калаган учурда жазылбайт экен. Учурга келгенде гана биз ушундай жазылып калат экен. Анан махабаттан кабары жок деген биз жакшы автордук чыгармабыз болчу, ошону айткасы бейли. Махабаттаны бир белги, мен көксөгөн ак сүйүүдөн кабар жок, сарыктырды дагы билбейм кимдерди. Ойлономун өткөн менен кеткенди, кечиктибейм балким эча көчкөндү, мен көксөгөн ак сүйүүдөн кабар жок, туура көрдүм ырга салып төккөндү. Арзуң издеп көнүм түздөп жолдомун, анын ойлоп түндө дагы ойгомун, мен көксөгөн махабаттан кабар жок, тозок болду бир көрүнүп коймогун. Кезде жаш кезимде келбейби, мен көксөгөн ак сүйүүдөн кабар жок, бар да чыгар күтүп жүргөн мендейли, бар да чыгар күтүп жүргөн мендейли. Эй баракелди, бар бол. Азамат өзүң эле жазып келген дейсиң. Эми оондорду жыйынтыктап алалы, дагы барбы аларыңан? Оондуу бар албетте. Өздүк чыгармачылыктардан жыйынтыктап анан кайра айтышып кетебиз буюрса. Сагыныч деген чыгарма, бул чыгарма жазылганына бир 2 жылдан ашты. Көп устаттарга көрсөтүп, сынатып, электен өткөрүп, анан уже бүгүнкү күндө БШП дегендей көбүнө жаккансып атат, анан жалпы эле жагат болуш керек, бүгүн бир ырдап көрөйүнчү деп атайын. Акын Максат Байкемей да мындан 1 жыл мурун сынатсам керек эле карантин учурунда. Дүлкүлөткөн
Anasın karındaşın. Урматтуу телегөрчүлөр, бүгүн бизде мына эки акын келип, Дилмаекти ыры менен, ооны менен, жакшы комузун чертип, кайрыгы менен баяндап берип атат. Эми бир баарлашалы деп турам. Жана бири-бириңизге суроо берип кеттиңер. Мургапты айтчы, сары кол кандай, кызыл суу кандай дегенде эми өз оозуңар менен угалы. Ошол айылда канча жашыңардан баштап өнөргө кызыгып калдыңар. Ошол жерде жүргөндө кайсыл акындарга таасирленип ушул өнөргө келип калдыңар. Кыргызстандын ар бир акын ырчыларынын баягы үндөрү толук жетеби силерге? Кичине айта кетсеңер. Мен ошо бала кезден эле КТЛ менен ЛТЖ-ди көчүп чоңойдум. Ошол кезде айтыштар болот болчу, айтыштарды көрүп алып эле өзүнчө эле бир шыктанып эле ушундай нерселер болчу. Мургапта кенен тартат. Мургапта кенен тартат. Азыр бүгүндө деле. 5-чи канал, пирамида, КТЛ, маданият бүттү. Кыргызстанда жалпы эле ушул күндө деле тартат. Сонун экен. Анан мен ошол чыгармачылыгым атамдан өттү. Баягы акындык эненин сүтү менен атанын каны менен келет деп анан атамдан комуз үйрөнүп, пырылдап, ошентип акындыкка кызыгып, анан Бишкекке келип, Бишкектен анан Айтышонтко барып, Айтышонттон устаттар таап, сиздер менен жолугуп, ошентип акындык өнөр ажып келе жатат. Жакшы. Эми Мамбет өзүң айта кет, сен кандай таасирлендиң? Биздин айыл Кызылсууда Кара Жыл деген айыл. Биздин айылда аябай ырчы өнөрпоздор көп чыккан айыл. Кийинче ырчылар айылы деп да ат берген. Ошол биздин айылда комузчу десе комузчу айтылуу, бул жакта китеби чыккан Төлөк Төрөкан, Санжыргачы баштаган өнөрпоздор, чоон өнөрпоздордун көп бөлүгү чыкканы биздин айыл. Ошондой капкалуу журт Кара Жылда чоңойдум. Анан мен энем менен атам дагы ошол көркөм өнөр терме дастанга аябай кызыккан кишилер болгон. Бизге биз жакта бул силердикиндей Тажикстандагыдай телевидение деген тартпайт, КТР, ЛТР тартпайт. Болгону биз кичинекей кезибизде жана үн алгыдан жана 4 жарчы элер болот го, үн алгыдан укчубуз да. Ушул жактан соодагерлер алып алышу, Токтогул, Эшмамбеттин айтышкандарын, Эстебес ата Замырбек аталарын таасирине учураганбыз. Эстебес Турсуналиев, Замырбек Усанбаев сыяктуу аталардын аткарсындагы Токтогул, Алымкул, Осмонкулдардын айтышы бизге жеткен да, үн алгы аркылуу жеткен. Биз ошолорду угуп, ошондон таасир алып, анан кичигибизден баштап кызыкканбыз өнөр. Силердин өрөндө мындай айтылуу чоң төкм акындар барбы? Азыркы күндө негизи Кыргызстанга келбеген, бирок бар. Аябай мыкты акындар бар ал жакта. Бектур Мамметкурман уулу деген
мыкты токмакым бар. Ал жакта казактарга да, казактар менен да айтышып, казактарды жеңип байгелерди алган, ал кишиге Эстебес Турсуналиев ата Кытайга барган кезде батасын берген, табылдактанып батасын берген. Ал киши бул жакка келип дагы Кыргызстанга келип Жеңишбек Жумакадыр менен айтышып кеткен. Элмирбек Иманали сыяктуу устаттар менен дагы көрүшкөн. Жакшы. Мургапта барбы акындар? Сенден башка ким бар? Мургапта болгон. Мисал катары ошол Алым Күлүшөнбаев аталарыбыздын учурунда биз жакта деле көп акындар болуп турат. Анан Төкмөлөр, жамакчылар, дастанчылар, комузчулар. Эми бүгүнкү күндө деле учур эмес, келип атат, музыкалык мектептерде деле окугандар көп. Анан ошол учурда Алым Күл атабыз, Барып атабыз, ошо азыркы тил менен айтканда гастроль деп ошо Сарыколго, Мургапка барып калып, анан ошол жактагы азыр тагатын деп атам биз акын Байке менен биз жакта айтышып, ошентип чогуждашып, чез жазып, анан Алым Күл атабыз ошо комузун Сарыколдук акын Байкеге бийликке таштап кеткен экен. Ал комуз бүгүнкү күнгө чейин бар. Алым Кулатасын комузу негизи аз экен, бирөө ушул Таласта музейде экен. А бирөө ушул биздин байкелерде экен ошо кишинин комузу. Анан Кудайга шүгүр учубуз күн эмес дегенде. Урматтуу эле көрүшчүлөр, анда эмесе биздин акындарыбызга азыр мен бир тема бергим келип турат. Биздин берүүбүз өзү капыл тапыл биринчи бөлүгү. Капыл тапылдан тема берейин күтүштөн. Силер эми этникалык кыргыздар деп атайын, ушул Алатоого келип, Тажикстандан, Кытай эл республикасынан келип, ошол жердеги жергиликтүү кыргыздын күчүн, кубатын ырыңар менен туюндуруп жүрөсүңөр. Бай мурасын ырыңар менен чагылдырып жүрөсүңөр. Анан ошол эгемендүүлүк, азаттык кандай экенин баарыбыз билебиз. Мына быйыл Кудай буйруса Кыргызстан болуп түптөлгөнүбүзгө 30 жылдын жүзү болуп отурат эгемендүүлүгүбүзгө. Ошол эгемендүүлүктү, азаттыкты бир тема кылып ортого таштайынчы. Баягы жем таштаганда бүркүттөр шукшурулгандай, экөөңөргө бир тема кылалы, кандай теманы ачып берер экенсиңер көрөлү. Байкемдин берген темасы бах керемет эгемен. Эгеменди сурайбыз жалпың элге эгемен. Азаттыктын ырдайлы маке акындык менен теледен. Азаттык болсо калкыңда андан арман күн болбойт. Таптакыр шаң күлкүгө карачы өзүнүн өзү бөлөгөн. Эми бизде деле азаттык, бизде деле эгемен. Бирок салыштырып алганда, салыштырып көргөндө, Мургаптан ооба карачы Алатоого келгенде, дагы эгемендигин кеңейип, азаттыгын кеңейип келемет боло турбайбы? Нак кыргыз ооба бир тууган тартпайсың такыр муңгайгы. Эгемен тема экөөбүз жакшы билебиз, эх келемет ырдайлы. Азыр эгемен эле эгемен деп карачын көчөдө деле кыйкырат. Алар эгемен баркын түшүнбөй, эгемен баркын түшүрөт. Эгемен баркын түшүнгөн биздей болуп түшүнөт. Бул мактанууң эмес жөн гана. Барып тетиякта жашап көрсүн бир жыл ооба бир гана. Ошондо эгемен менен азаттыктын кадырын билет ким гана. Менде ушундай оюм бар, сенин дагы макебай. Эгемен элде жүрүүгө эң керемет жолуң бар. Эгемен менен азаттык дегенди менден да жакшы билесиң. Калтырып айтчы макебай, кандай деген оюң бар? Кайрылат жеминен айел кайрылат делинем. Башыйып тазым кылабыз бабанын жаткан жерине. Келчи кучагыма дой басайын. Бериле борум бериле.
Егемен деп тоңырдадың. Этникалык той кыргызсың, егемен бар кым билесиң, андыктан сени сыйлайын. Ошо егемен кыргыз элге деп биз чет өлкөдөн той келделик. Бирок егемен бар кым биле албай, азыр чет өлкөдө канчалаган эл жүрөт. Kançalar getti doy çaçılıp, bul yerden anın aytkanda, et çürök barattın el cirip. Egemen o kırgız doy jaşasın, kırgızdın kızıl bayrağı tübölük tursun celbirep. Эми Мухаммед сага мен бир тамсыл айтып берейин. Короз баатыр дой жемиз деп ачкалыктан үшүгөн. Бир күнү бермет таап алыптыр таштандынын ичинен. Кокуй мунун эмне кылам деп кокуйлаптыр чочугансып түшүнүн. Talaşonun doysun arın egemen barkın bilbeske. Men ökünü berem içinden. Antkenin ardak tap silayım kalkımdı. Ardak tap silayım saltımdı. Ayabay silayım calpımdı. Tönün cegeni tiken ekenden artınıp çürüp altındı. Hazır Ukrayna Siriya emne bolgonun bilesin. Ошого ак калпак кыргыз элим бар, ошол эге мен бар кым билбейби, өзөр көз өлкөсүн сүйбөйбү. Дүйнөдө канчалагандой булуттар азаттыгын ала албай арманда калып жүрбөйбү. Келдекен о термелген менен бутагы тамыры бирок жердекен. Учса да бүркүт асманда анын конор жери дой төрдөкен. Учса да ак күн асманда анын конор жери көлдөкен. Талошонун дойсуңары Мухаммед сенин тамырың кыргыз элдекен, менин да тамырым кыргыз элдекен. Анан сен бул жактан окууң окудуң. Той менен иштеп той жүрөсүң. Бир гос жумушка дой кыра албай кеде араңдан зорго күлөсүң. Кедең айтып каласың анын акылыңа дой түйөсүң. Бир нормалны жумуш таппадым деп өзүңөн өзүң сүйлөнүп күңүрөнөсүң дой күйөсүң. Мухам Мукажан сагаң айтайын, аз болсо мейлиң айлыгың, ала тоо сенин байлыгың, жетпесе мейлиң айлыгың, жет облас сенин байлыгың. Чет өлкөдө жүргөнчө көргөн жакшың эмеспи ала тоонун жамгырын. Ошондуктан дой мукабай, бул жактан эн эркин ырдайсың, ырын укасаң кайгынын. Кыргыздын тилин карачы учундай болуп чалгынын. Анан Кыргызстанда кыйналдым деп тоң айтпагын, айта көрбө зар муңуң. Бизген акыл керек той эс керек. Карачы туу болуп жашап жүрбөйбү тууганбай менен эстебес. Таанытып турат дүйнөнү алардын талантын дүйнө чектебес. Ошолоро кыргыз той сыймыгы, Мухаммед сен боло көрбө кепчебес. Мекен мага паланышты кызмат бербеди деп
ıylağan tarttanganca doy mekenge. Men mekenge emnen iş kıldım deş kerege. Süyley kalgan ekensin Ülgülü gepti gezinden Ündöy kalgan ekensin Aylığın az çumuşka Gülbeyimin dep Muhammed dep Menin kavarımdın Toşnasın bilbey kalgan ekensin Alantkeni sevemim Anıgın aytıp beremin Мен чет өлкөгө кетпейм, Кыргызстанды сүйөм деп тойдо жүргөн убагым. Өнөрдүн ооба сүйөм деп көш жумушка кирбестен чыгармачылык бүгүнкү жолдо жүргөн убагым. Демек ырас менин карашын ырдай турган курагым. Ошого сүйүнгөнсүп турамын. Ага дагым мамбетим, көңүлүңдү бурамын. Көп тамаша курамын, эмин ооба карашын. Kapta dilen egemen kudayga şükür jakşele Bolgondun üstüne bolsun dep Gönülüm menin tolsun dep Jıldızday güyüp bugünde Jangan kezim mekenda Barbas geldim barına Bargan kezim mekenda Egemen diktim barkını Tüşüngön için karaçı Kırgızstan'dan jarandık Algan kezim ekenda Alandıktan karaçı Egemendigim buyursa Dağı dalay bekenda Egemendiktin artı menin buyursa Aytuçu sözüm çeçende Aytuçu sözüm şekilde Bolboson emin karaçı Egemen bolsa gelemet Süylögönün başkaça Azattık bolsa gelemet Ündögönün başkaça Kısımı çok taptakır Güldögönün başkaça Kırgıstın bolup caranı Büracı ova önürdün Bürdögönün başkaça Hak dilektin uşintip Ayta veremiz taptaza Akındar bolu temes bi Aa egemen dikte karaçın Azattık da carı sala Irdap cüre vereli Uşinti begemen dikmene maktanan Oy bana geldi Uşul sözdün aysın de boy Men seni koydum ele doy çımçılap Çımçılasa doy akındar Oşol gözde doy çın çıgat Oşol gözde döngür çıgat Sen tiş albaysın Muhammed Abuga men tişken gesten ardanıp Azırkıda egemendik dep ün çıgat Anda men sagan aytıp bereyin Solu basın doyeç kaçan Argımak çürgün talalar Tündüktöy bolup kalpağı tüşüme göre dağalar Antkenin ilgerki bizdin don atalar Azattık üçün kan tökkün alardın karanı toğu barabar Uşunda erkin günde doy yaşaysın Sende de kanday sana var Bir metir karış doy cer üçün Bilesin kan tökübe gelgen babalar Kırgızstan'dı süyösün day Oşoko jolda jürgön ekensin Egemendikti sen ırdap Toyda jürgön ekensin Emin ömür boyu doy kalsam dep Oyda jürgön dön ekensin Aytkanın bali Muhammed Bulgan basın törübüz Bulgan basın gölübüz Aman bolsun elibiz Alato ıyık çeribiz Alato kırgıstoy bar üçün erkin ırdaybız Emibiz Karaçı götürlöt toy demibiz
Ошондуктан көчүрүп келдой көбүрөк, дагы-дагы дой келиңиз. Бул жакта өмүр бою дой калалы. Улайым бул жакта көмүлүп ай калсын сөгүбүсү. Эми жарандыгындан алыпсың, эмиң алсаң болбой буң аялды. Сага бир аял алганга, сенин досуңдой катары биз кылып көрөлүң амалды. Карт бойдок болуп жүргөнүн кичине кубандырат, сүйүн муң айтып турат адамды. Аяштан о бирди дой энчилеп, анан гүлдөнсөң ой болок адамдын. Айлантып келип макемдин айтаарды кайраң аялбы? Кандай кылып үйлөнсөм деп кайгысы мунун амалбы? Ойлонбо макең, ойлонбо. Ойлонгондон албетте сагаң өзүм берем кабарды. Анан ошондо төгү урдайсың тоюма келип саламды. Анан ошол тойго жалгыз эле барбастан элчитип алгын макебай максат деген агамды. Ага чейин буюрса дагы далай аракетти кылабыз, алдыны көздөй жылабыз. Айткан гос службага киргенсоң ага да көңүл бурабыз. Анан эгемендиктин төрүндө айтканыбыз эркиндик, эркиндикти кеп кылып өкөбүз бирдей серпилдик. Ушундай эгемен элдин төрүндө эркин болуп ар качан жүргөндөрдөн бололу. Азаттыктын баркыны билгендерден бололу. Кайгырбай деп буйруса каткырып эле барыбыз ошо күлгөндөрдөн бололу. Алмаз куруч кылыштының азыр учу сенде Кыргызстан. Егемендик то эркиндик куту сенде Кыргызстан. Анан эгемен о болсун дой түбөлүк, таалай бактын карачы кушу сенде Кыргызстан. Чоң рахмат, урматтуу акындар, инилер, аман болгула, бар болгула. Агайын туугандар, ушуну менен бүгүнкү биздин берүүбүз соңуна жетип калды. Силер атайын келип эфирде кызытып кеп куруп бергениңерге терең ырашык билдиребиз. 5-чи каналга дайыма артынып куржун толо ырыңар менен дегендей дайыма келип тургула, ак комуңар колдон түшпөсүн, дайыма сапарыңар бүтпөсүн. Ата журт силерге ыр айтуучулук өнөрдү жүктөсүн. Ошол силерге ырашылык билдирүү менен бирге бүгүнкү биздин берүүбүзгө Айтыш коомдук фонду демөөрчү. Айтыш коомдук фондуна быйыл 20 жыл толду, эмесе Айтыш коомдук фондунун белеги бар эле, акчалай силерге кабыл алып коюңуздар, бар болуңуздар. Агайын туугандар, ушуну менен бүгүнкү эфирибиз соңуна жетти. Кайрадан кийинки аптада амандашканча сак саламатта туруңуздар.